Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 2021-жыл 17-январь, апта күнүнө 7-күн, Бишкек, авторынок район. Анда эмесе, сиздерге, туугандар, Матиз үлгүсүндөгү унааларды тартып көргөзмөкчүбүз. Жалаң Матиз бул чыгарылышта. Туугандар, колдоп коюңуздар, лайк басып, комментарий жазып, каналга катталып коюңуздар. Бул Матизди көргөзөлү. Бул 2003-жылкы Матизген 95 миң сурап атыптыр. 0708 22 36 21. Матиз 1 Кореяда. Болушунча ачык, даана көргөзгөнгө аракет кылабыз, туугандар. Саламу алейкум. Кандайсыздар, жакшысызбы? Жакшы. Канчада аласыз болушу? 90 дедим. 90 болушу, а? Канча сурады базар? Базар сурап атат. 80, 85 сурап атат. 85 сурады да, 90 экен да болушу, а? Гидравлика да барбы? Жок, гидравлика Гидравлика жок, а? Бирок жеңил гидравлика. Простой комплектация. Ушундай абалда. Эмне, алмашуу жолдор барбы? Ооба, бар. Эмнеге бар? Нексия. Өзү Нексия, а? Дагы көрүүчүлөр өзүнүн сунуштары болсо, сунуштап көрүшсүн, а? Варианттар, а? Мал, жылкы, кой, козу, Жок. уй жок, а? Машинеге, а? Эмнесин жасаш керек бул Матиздин? Ходовойун бир аз карап. Ходовка, а? Расход аз эле болуп атабы? Ооба. Макул, а, рахмат. Мына, туугандар, бул жерде Матиз 2 бар экен, туугандар. 2003-жылкы, коробка механика, 135 миң сурап атыптыр. Байланыш номерлер 0705 20 22 23. Кандайсыз, таксыр? Жакшысызбы? Канча сурап атасыз болушу? 25ке берейин. 25. 20га сураса бересизби, реальный клиент чыкса, а? Наличка. Мына, туугандар, 120га да берем дейт. Гидравлика бар да? Жок. Гидравлика жок па? Простой комплектация, а? Салон көргөзөлү. Эмне, алмашуу жолдор барбы? Наличка, а? Эмнесин жасаш керек? Только айдайт, а? Мына, туугандар, жасай турган жери жок дейт. Көрүңүздөр. Мына, туугандар, бул жакта Матиз 2 транзит номерде экен. 2009, 140 миң сурап туугандар. Бул жагын көргөзөйүн десем, жакын коюп коюптур, мына болушунча. Көргөзөбүз. Салонун көргөзөлү. Салам алейкум. Алейкум. Кандайсыз, таксыр? Жакшысызбы? Канчада атасыз болушу? Тетик номер айтып алсаңыз, мен экспресс машина. А, болду, ошол номерге, а? Жыл канча? 2009 деп. Жылын жазган эмес. 2009 экен. 2009, а? Жылы 2009 экен, аха. Рахмат, номерин айтып коеюн, а? Мында көтөрүп койсоңуз бир аз. Мына, туугандар, жылы 2009. Байланыш номерлер 0505 10 43 43, туугандар. 140 миң сурап тур, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына, туугандар, бул жерде да кызыл транзит номердеги Матиз бар экен. Пробег 206 291, 2012. Канчада атасыз, шеф? Договорный деп коюпсуз. 130 деп атат. Болуш канча? Болушу 120га берейин. Болушу 120га берет экен. Байланыш номерлер 0500 18 45 47. Не сатылып атабы бул? Салонду көргөзөлү. Простой комплектация. Шеф, келип коесуң. Буягы эмнесин жасаш керек бунун? Бунун несин жасаган, аркаңкы глушительдин бачогу жок, последний бачок. Анан алдыңкы эки амортизаторун которуш керек болду. Ол только айдайт. Только айдайт. Бензин куюш керек. Расход аз эле болуп атабы? Эми расход 4 литр, 5 литр. Гидравлика жок а бунда? Простой. Простой Простой комплектация. Комплектация, эчтеке жок. Болушу? Болушу 120. 120. Тоголокко сураса бересизби? Документ жагынан эч проблема болбос. Мен өзүмдүн наамымда, өзүмдүн атымда. Алган адамга любой жерден Оформление. Кылып берем. Тоголок сураса бересизби? 90го бербейм, 110го бербей койм ачык эле. Алмашуу жолдор барбы? Не машинага? Эми сиздин каалооңузда ушул машина болсо же сизге сунуштап көрсүн, а клиент көрүүчүлөр, а? Passat болсо мен Passat болсо, а? B3. B3, а? Ооба. Мына, көрүүчүлөр, B3 болсо келип сүйлөшүп, алмаштырып көрсөңүздөр болот экен. Дагы мал, кой андайга жок, а? Рахмат, а? Номериңизди айтты окшойт, дагы бир сире айтып коелу, а? 0705 18 45 47, туугандар. 500 500. 0500 экен, 18 45 47. Ушул номерге чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Кийинки дагы бул жерде кызыл Матиз турат. Бул сизге карайбы да? Бул 2009-жылкы экен, 135 000 сурап атыптыр, 5-6 литр расход. Байланыш номерлер 0708 94 07 23, экинчи номер 0553 22 12 91. Туугандар, жауап турайынчы, а? Дискалар титан экен. Бул сиздики эмес, а, шеф? Салонду көргөзөлү. Иши жабык экен. 135 000 деп коюптур, туугандар. Чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы келишесиздер. Бул жакта дагы кийинки ак түстөгү Матиз 2 бар экен, автомат коробка. 2007-жылкы, 150 миң сурап атыптыр, туугандар. Байланыш номерлери 0501 41 42 02. Российская сборка. Сборка Россия? Сборка Россия. Автомат коробка экен, туугандар. Салонду көргөзүп коелу. Электропакет, гидравлика. Өзбекстандыкы жаман. Өзбекстан сборкасы начар болду. Муку мисалы үчүн мына. Канча деп атасыз, шеф, болушу? 140, а? Алмашуу жолдор барбы? Жок, акча керек болот. Наличка, а? 140ка берем дейт, а? 130га чыкса бересизби? 135ке келип кетти. 135ке. KG Кабар. Алмашуу жолдор жок, а? Алмашуу жолдор наличка. Сиз айтылган жерлеричи? Айып жок, ходовкасында бар. Ходовкасында бир аз бар, а? Ходовкасы айда алмай келди. Мына, туугандар, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Абалы жакшы десек деле болот. Автомат коробка издеп аткандар болсо. Мына, туугандар, биякта дагы Матиз 2 бар экен. 2006-жылы чыккан, автомат экен, гидравлика, электропакет, 165 миң сурап атыптыр. Байланыш номерлери 0508 01 87 46. Пробег 171 миң. Канча деп атасыздар болушу? Болушу 150гө беребиз деп атат. Болуш 150, а? Автозаводко үйдө отуруп. Гидравлика бар, электропакет. Несин жасаш керек? Лобовойду алмаштырыш керек, могу крылону. Мындай га? 3000, 5000 вложение керек да. Алмаштыруу жолдор барбы? Жок. Канча керек? Мына салондорду да көргөзүп коеюн. Салондо эч неме жок. Мына, туугандар, автомат коробка издеп аткандар болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Болушу 150, а? Рахмат.